Эми ошо депутаттар шайланып келе электе, ошолор жөнүндө бирди айтып алалы. Кийин айткыла, Келдибек силер шайлана электе айткан аны деп. Африка өлкөлөрүнө бир чакан делегация барат экен, маданий, экономикалык байланыш түзүп келиш үчүн. Алар тиягын көрсөтөт экен, биягын көрсөтөт экен, укмуш дейт, керемет. Кетер күнү эртеси тигилердин чоңу айтат экен: ат арытып алыстан келгендерге эртең биз өкмөттүк сый тамак беребиз, дейт экен. Анан тигилер ойлойт экен: айланайын, ушунча сыйлап атат, дагы сый тамак дейт. Эртеси кирет экен, алтын сарай дейт, орто ачык, перидей сулуу кыздар бийлеп атат дейт. Столдун үстүндөгү тамак, оокат дүрдүйүм дейт, ата баба көрбөгөн. Ошентип атканда тигилердин чоңу эки жакты карап туруп, өзүнүн тилинде бирдемелерди быдылдап туруп, үч жолу кол чабат экен. Дегенде эшик ачылып, ак куудай кыздар бийлеп келип, баягы делегациянын алдына алтын поднос коет экен, үстү момундай жабылуу. Акырын ачса, кыпкызыл быдыралан нерсе дейт, мындай болгон. Анан андайды көрбөгөндөр сурайт экен: бул эмне дейт экен десе, переводчик айтат экен: бул деген депутаттын мээси дейт экен. Ат арытып алыстан келген меймандарга биз бир депутатты соебуз да, мээсин бышырып беребиз дейт экен. Ооз тийип көрүшөт экен, кычкыл болот экен, ачып кеткенсиң. Салт боюнча анан кийин аларды өзүлөрүнө чакыра келет экен. Тигилер келерде айтат экен: эй, биз дагы тиякты көрсөтөлү, биякты көрсөтөлү, бирок тигилердин салты экен, ошондуктан бизде деле беш кол тең эмес, депутат бар, уктап отурганы бар, шайлангандан шайлоо болгуча элин унутуп койгону бар, жесем ичсем дегени бар, элин такыр унутканы бар, ошондуктан биздикинен тандап туруп үчтү сойгула дейт экен. Мээсин кадимки чучуктай кылып койдун мөөнүнө бышырып келгиле дейт экен. Чеснок, пияз, калемпир, мурчтун баарын салып дейт экен. Мен үч жолу кол чапканда керней сурнай менен кирип келесиңер, шаң менен дейт экен. Ошентип баягы убакыт келгенде үч жолу кол чабат экен, жок дейт. Жер тепкилесе да жок дейт. Чуркап барып эшикти ачса, жиберген балдар турат. Ой, мээ гана, мээ, меймандар күтүп калды, болгула десе, ой, аксакал, шашпаңыз, болгон депутатты четинен союп атабыз, пока мээ чыкпай атат деп. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Келдибек Ниязов агабыз.